Чуу дегенде эле президент Сооронбай Жээнбеков Атамбаевдин саясий кирээзин аткарам, анын жолун улайм деп ички жана тышкы саясаттарда биринин артынан экинчи каталарды кетире баштады. Экс-президент Атамбаев Индияда эс алып жүргөндө Фарид Ниязовту өзүнө кеңешчи кылып дайындады. Бирок Индиядан эс алуудан келген Атамбаев Жээнбековту Фарид Ниязовту аппарат жетекчи кылганга мажбур кылды деген сөздөр айтылды. Атамбаевдин жан досу, аны менен 6 жылдан бери кызматтан кызматка өтүп жүргөн Кубанычбек Кулматовту өкмөт бажы кызматынын жетекчисине койду. Бул эки дайындоо коомчулукта терс пикирлерди жаратты. Бул эки кадр тең Акаевдин мезгилинен бери эле келатат. Экөө тең Акаевдин мезгилинен бери келатат. Айрыкча Фарид бул баякы 2005 жылдагы март төңкөрүшүнүн чыгышына бирден бир себепчилердин бири. Себеп баякы маалыматты Акаевдин жанакы саясаттарын жүргүзүүгө аябай олуттуу салым кошуп келген азаматтардын бири. Абдил Сегизбаев деген азамат бар. Мына ушул уламдан улам КТРден чыгып барып жалган жашыктын баарын төгүп олтурушуп элди көтөрүлүп кетишине, элдин көтөрүлүп кетишине ушулар түздөн түз салым кошкон. Тырмакчанын ичиндеги азаматтар. Бул кадр жүрүшүнө эч качан таң калбаш керек. Мен президенттик шайлоо мезгилинде да айтпадымбы? Бул көч Атамбаевдин көчү. Бул көчтү улантып кетем деп убада бергендиги үчүн гана Жээнбеков баратат. Бул эле эмес, Жээнбековдун тышкы саясаттагы кадамдары дагы коомчулукта кескин сындалып, ал көтөргөн демилгелер Кыргызстандын кызыкчылыгына жооп бербейт деп айтылууда. Мисалы, Жээнбековдун Ташкентке расмий сапарынын алдында өкмөт кыргыз менчигиндеги 4 пансионатты Өзбекстанга белек кылып бергени Кыргызстанга жасалган кыянатчылык катары баалануда. Бардык мамлекеттер менен мамилени өзүбүз бузуп алып, анан кийин ушу жок дегенде өзбек менен жакшырдым, мына эл аралык маселе чечтим дегенди көрсөтөм деп Атамбаев кетеринде ушу кармата бергени бул ачык эле айтыш керек, бул мамлекет үчүн, эл үчүн жасалып аткан кыянаттык эле иш. Эми арбитраж утуп алат десе, анда ушу утканын көрүш керек да, ошого барыш керек, ошол жакта салыш керек. Бирок жана СССР тарап аткандагы чечимди бир дагы дүйнөлүк арбитраж карай албайт, анткени ал чоң мамлекет тарап атканда саясий чечим болгон. А саясий чечимди экономикалык же финансылык талаш катары кароого болбойт. Ошон үчүн бул чечим туура эмес чечим, кыянаттык чечим. Ысык Көл пансионатында 4 пансионатты биз менчик алганбыз. Бул биздин менчик. Биздин жерибизде турат. Имараттардын баары тең биздики. Анткени ошол мыйзам боюнча, келишим боюнча, эл аралык келишим боюнча ал бизге өткөн. Эми аны чогуу колдонолу десе, бул таптакыр башка маселе. Бизде андай тажрыйба бар. Мына Казакстан менен болгондо дагы 2006 жылы Казакстан менен ошо 4 пансионат боюнча атайын келишим кол коюлуп, аларга арендага берилет. Кандайдыр бир мөөнөт менен, анан шарттар менен. Ошо шарттар жазылыш керек да, арендага 25 жылгабы же 49 жылгабы. Ошо келишимдин негизинде берсе болот, бирок айка шарт коюш керек. Биринчиден эмне? Бардык салыктарды төлөйт. Биздин мыйзамды толук сактайт Кыргызстандын мыйзам ичиндеги. Жер менчиги эч качан өтпөйт аларга. Атамбаев президенттен кетээр алдында Кыргызстанды туруктуу өнүктүрүү боюнча улуттук кеңештин жыйынын өткөрүп, өкмөт башчы Сапар Исаков менен Сооронбай Жээнбековго тапшырма берген. Кытайдан Кыргызстан аркылуу өтүүчү темир жолду өзбек туугандар менен курабыз. Ошолор менен биргелешкен ишкана түзгүлө деген. Конечно, строятся дороги альтернативные, но теперь надо без всякой боязни совместно с братским Узбекистаном брать кредит и строить железную дорогу по тому маршруту, который мы отстояли. Потому что одновременно мы соединим и север и юг Кыргызстана по железной дороге. И Сапар Жумкадырович, ладно, железная дорога это будем оформлять кредит, займет несколько лет. Но автотрассу Ташкент-Ош-Кашкар надо начинать немедленно. В следующем году она должна заработать. Там всего уйдет-то несколько десятков миллионов долларов.
Дал ушул керезде аткарууга Жээнбеков Ташкентке барган бул сапарында киришти. Өзбекстан менен жумушчу топ түзүлүп, темир жолду Өзбекстан менен бирге курабыз деген идеяны ишке ашыра баштады. Бирок бул өлкөнүн кызыкчылыгына каршы келген, чыккынчылыкка тетек адам дешет айрымдар. Кыргызстан улуу жээк жолунда жайгашкан Торугар Жалалабад темир жолу курулса, Кыргызстанга бир нече жылдын ичинде эле 500 миллиондон 1 миллиард долларга чейин киреш алып келмек. Ал жол өзүн 7-10 жыл ичинде актаарын эксперттер айтып жүрүшөт. Бирок Жээнбеков Атамбаевдин ойлонулбаган, ызадан улам айткан ойлорун ишке ашырып, алдыбызда турган 1000 жылдык ырыскыбыздын тең жарымын Өзбекстанга жөн эле кармата бергени өкүндүрөт. Мунун өзү эл жер менен иши жоктук, эсептешпегендик дешет саясатчылар. Чынына келгенде Кыргызстан ошол Өзбекстан менен Кытайдын ортосунда анча-мынча мынчалык мындай токтоочу пункттарга мындай муктаждыгы жок да, мисалы ошол эле Кытай менен жана Өзбекстан менен. Алар жөн эле бизди мындай транзит өлкө катары караганга аракет жасайт да. А биз сөзсүз түрдө буга кызыктар эмеспиз. Ошол менен эле катар биз өзүбүздүн дагы мүмкүнчүлүктөрдү айта албай жатпайбызбы башка дагы мындай. Ошондуктан бул жерде Кытайдагы мындай бир жактуу мындай инвестиция кылуудан дагы качып жатат да, болбой жатат. Чек ара маселеси дагы деле чечилет, бирок ошол эле убакта биз пансионаттарды берип коюп атпайбызбы. Анан кийин ошондуктан бул жерде дагы алар ошол темир жолду куруп баштагандан кийин, ошол өлкөдөн темир жол башталгандан кийин алар кандайдыр бир дагы кошумча шарттар менен бизге келиши мүмкүн да, анткени биз инвестициялык жактан акчаны бере албайбыз. Биз бир гана биздин сунушубуз бул биздин территорияда Кыргызстан мамлекети. Ошол боюнан өтсүн деген эле бизде сунуш болушу мүмкүн. Ошол үчүн бизде ошол мүмкүнчүлүктөр чектелүү. Эми көрө жатарбыз кандай болор экен. Депутат Бакиров Мирлан Исабековичтин шайланды. Жээнбеков тегинтип Өзбекстанга учуп кеткен тушта какаганга муштаган болуп, Кыргызстанда дагы бир тууган Жээнбековтор чоң утулууга дуушар болушту. Шаршембиде Жогорку Кеңештин төрага орун басары шайланды. Ал орун басар конституцияга ылайык оппозициядан болмок. КСДП фракциясы Атажурттан Талант Мамытовдун талапкерлигин тандап, ошону колдой турганын жарыялады. Республика Атажурттан Курманкул Зулушев өз талапкерлигин коюп жаткан. Ойлонуп, ар бир депутаттын өзүнүн иш планы бар да. Ошо ойлонуп мен өзүмдүн ушу комитетте эле өзүм депутат бойдон мыйзам долбоорлору менен иштөөнү ылайык көрүп, анда өз каалоом менен кайра фракцияга рахмат айтып баш тарттым. Анан башка кандидат чыгарышты фракция. Азыр депутат болуп иштеген туура болуп калды. Өзүм чечим кабыл алдым, кайра фракциядан баш тарттым да. Ушул кезге чейин коомчулукта парламент президентке моюн сунуп берди. Ал жерде президентке каршы сөз айтып, өз алдынча саясат жүргүзө турган күчтөр жок деп айтылып келген. Парламенттеги Республика Атажурту президенттин кудасы Алиярбек Абжалиев, КСДПны бир тууганы Асылбек Жээнбеков көзөмөлдөйт. Ошентип парламент толугу менен Жээнбековтордун көзөмөлүндө деген сөз бар эле. Президент КСДП Талант Мамытовду колдогонуна карабастан оппозициячыл депутат Бабановдун талапкерлигин колдогон депутат Мирлан Бакиров биринчи эле турда 61 добуш менен өтүп кетти. Ал эми Мамытов 36, Атамбаевке баатыр наамын бериш керек деп демилге көтөргөн. Бийликтин дагы бир талапкери Сайдулла Нышанов 18 эле добуш алып калды. Бул көрүнүш Жээнбековдор парламентке толук ээ болду дегенде жокко чыгарды. Жээнбеков кыраакы саясатчы. Утулуп калганын билбей, Мирлан Бакировду куттуктап, эл көзүнчө бата берип жиберди. Бирок байкоочулар бул олдоксон жасалган амал экенин белгилеп жатышат. Мына ошентип Жээнбеков тышкы саясатта 2, ички кадрдык саясатта 2 жолу мүдүрүлдү. Эгер Жээнбеков өлкө кызыкчылыгын коргогон өз алдынча саясат жүргүзбөй, Атамбаевдин чийген сызыгынан чыкпай, кереэздерин аткарам десе, чоң жаңылыштык кетирэрин ушул окуялар далилдеди дешет эксперттер.